Ассалам алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр. Ушул, туугандар, 1,5 жаштагы өспүрүм сатылат. Россиядан келген. Азыр бир көрсөтүп берейли, андан кийин маалыматын алып беребиз. Темир көк түстө өңү, кашказы мындай узун кашка. Бастырчы, байжигит, нары жака. Сору жактары жаныбар. Ай, жаныбар. 1,5 жашар экен, туугандар. Жаска 2 жаш болот экен. Аркаңкы эки буту ак. Ай, жаныбар. Мынакей, турушту карагыла. Байжигит, бою канча чыгат өспүрүмдүн? Бой 1,52. 1,52, э? Буту, колдору, ден соолуктары тазабы? Дагы бар, бар жогуна жок. Ичип жегендери жакшы, э? Зор. Ай, жаныбар. Буту, колдору жеңил экен, туугандар. Мингиге үйрөтүлбөптүр, минилбептир али. Өйдө жетелечи. Чу. Арка жактары. Токтот. Жылкы колго дагы жоош экен, туугандар. Канча болду, байжигит, бул Россиядан келгенине? Келгенде көп болуп калды эке, бой. 4-5 ай болуп калды. 4-5 ай болуп калды, э? Адаптация болуптур, э, Кыргызстанга? Болду. Туугандар, өспүрүм турган жери Аксы району, Кербен шаарында. Жаныбар, азыр бааларын дагы сурайбыз. Байжигит, эми бунун баасын айт, баасы канча? Баасы деле жеңил коебуз, эке. Э? Доллар менен 2000 доллар. 2000 доллар, э? Сом менен 175 болсо. Сомго 175 миң. Кеми барбы айтылган баадан? Эй, машалла, туугандар. Сыны мынакей, өзүңөр да көрүп турасыңар. Жаска 2 жаш чыгат экен. Жашка 2 жаш. Кечирем. Баасы 2000 долларга коюлду, туугандар. Жаныбар, куйруктары көтөрүп турушун карагыла. Доставка кандай болот? Доставка бар, эке. Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан. Коңшу өлкөлөргө дагы барбы? Коңшу өлкөлөргө да бар. Жаныбар. Доллар менен айтканын себеби ошолорго дагы түшүнүктүү болсун деп доллар менен дагы айттым. Көпчүлүккө, э? Мына, туугандар, маалыматты уктуңар. Бааларын сурап бердик. Чу. Жаныбар. Мынакей. Жоон дагы эмес экен. Туугандар, биз номерлерди калтырабыз. Өспүрүм кимге жаккан болсо, номерлерге байланышка чыгасыңар байжигитке.